Сураныш боюнча Дамаз үлгүсүндөгү, Дамаз Дайо үлгүсүндөгү көп адам ташуучу жана ошондой эле жүк ташуучу унаасын тартып чыгаар деген агаларыбыз жазып жатышат. Менде базарга түшсөм, Дамаз автоунаасы ар ар жерде бирин серин гана турган экен. Ушул жерден бир Дамаз автоунаасын көрүп калдым, азыр сиздерге тааныштырып айтып берейин. 97-жылы чыгарылган, 0,8 объем, механика. Байланыш телефон номерлери 0771 92 77 77 номерине байланышасыздар. Мына оң жак эшигинен ачып, пассажирден көргөзөйүн. Салон жакшы. Ака, канча тонна жүк алат ал жагына? Тоннага жетпейт, а? Жок. 500 кило. 500дөн ашык. Перевалдарда жакшы эле тартабы, ака? Мотору кандай? Стойкалары жакшы экен, а? Баасы канча дедиңиз, ака, бул Дамаздын? 220 000. Түшүп бересизби дагы? Канча кылып бересиз? Кардар чыкса. Демек, кардар чалып байланышсаңыздар, ушул Дамазды 220 000ден дагы түшүрүп, арзандатып берем дейт. Дагы бир Дамаз үлгүсүндөгү автоунаа. 2004-жылы чыгарылган, 0,8 объем, бензин, механика. Байланыш телефон номерлери 0551 03 04 25 номерине байланышасыздар. Ички көрүнүшүн тартып көргөзүп коеюн сиздерге. Салондору көрүнүшү. Эшик ачылбай калып, бул жактан ачтым. Салон жакшы экен. Стойкалар жакшы экен, ака, бардыгы, а? Моторучу? Мотор хамы кызым. Ходовойлор. Ходовой, мотор, коробка, мост хамы жай. Ака, баасын канча дедиңиз? 400 кам бар. 400 000 кеми бар, а? Болушу ошолбу? Yok, камы бар. А, жакшы. 400 000ден кеми бар экен, урматтуу көрөрмандар. Арзандатып түшүп берем дейт. Байланышасыздар. Эки жагынан тең эшиги ачылып жабылат экен. 300 000ге берип. 300 000ге сураган экен. Берип. Телефон номерлерине байланышып көрөсүздөр, эгерде агама жылуу сөз сүйлөсөңүздөр же болбосо пикириңиздер туура келген болсо, мамилеңиздер чалып, байланышып, чөнтөгүңүздөргө карап алып кете бересиздер. Мына алдыңкы келбети сонун, бардыгы идеально. Мына арт жагы. Жана ачып көргөзбөдүм эле, бир сыйра ачып көргөзүп коеюн. Жакшы. Унаа оңдо KG каналынан көрдүк деп келип, же болбосо чалып байланышсаңыздар, агам арзандатып берет, э? Мына. Биздин каналыбыздан келдик деп атын айтып, сөзсүз түрдө байланышып сүйлөшсөңүздөр, арзаныраак кылып сиздерге скидка алып берет.